Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр! Бүгүн ноокатта эт боюнча кичине рейд жүрүптүр. Эски Ордун эт саткан, эски Ордун местолору сатылып кеткенби? Андай болбойт. Андай болбойт. Азыр мындай кылабыз. Ошол эттин баарын тең моундай помещениялардын астына киргизебиз. Кийимдерди сыртка чыгаргыла. Кийимдерди сыртка чыгаргыла. Базарком алып чыкпайчы. Ким бар анын ордуна дагы? Бул жеке менчик жерби? Ушундай да базарда 8 киши бир аяктан бирөө жооп берет, бул жооп берет. Могу жерде жанагы этчилердин баары тең канча жерин ээлейт? 50 орун болчу. Жок, ошол этчилер азыр канча орунда эт бар, эт сатат, канча точка бар? Канча бар эле? Канча точка бар могу эт саткан? 30 орунда. 30. Неге ботканда башка? Маяктан 30 место караштырдыңыздарбы базардын бияк бурчунанбы? Мен именно могу жер деп айтпайм. Кайсы жеринде боло турган болсо, мындай ылайыкташтырып туруп, аркы баштанбы, берки баштанбы, бу баштанбы, жанагы бүт этчилер бата турган болуп туруп, мына могул татынакай жер экен го, мына пол баардыгын жуулган, таза болуп, чаң жок, ушул жерлерде суу таза болуп турат да. Көчөдө үстү жабылып, отдельный павильон болгон эле. Баардыгы өзү кетип калышкан. Ошолордун баарын кайра бияка киргизгиле, шарттарын түздүрүп, анан жанагындай холодильниктери, жанагындай чыккан эттеринечи жараша ошолордун баарын Нурлан Үсөнович, сиз жакшылап караңыз. Пресс-службанын да анан келдиби? Пресс-службада сизби? Ким сатып? Лео Камалович, могу иретти сыртта сатып аткан эттерге сиздер разрешение бересиздерби? Мындай ошол жерде иштөө сатылып тартылбы? Карайсыздарбы? Ошол тетиктер баарын туура коюп. Бияк боюнча эмнеге берип атасыз анда? Бул эми мурдатан ачылган. Жок, мурдатан болбосо балекет болсун, сиз эмнеге берип атасыз азыр? Азыр эмне берип атасыз? Сиз азыр жооп бериңиз да. Эми азыр эми мындан биягына жабабыз болбосо. Иманалиевич, ветеринардын да жоопкерчилигин карап коюңузчу. Ушул жерге разрешительный документациясын бергендиги боюнчачы. Эмне документтердин негизинде берип ушул жерде? Мына ортону жөн эле салып атыр. Иә. Бул өзү негизи деген мындай бир проект размещениясы, ушул базардын размещениясы барбы? Кандай бир мындай туруп, мындай бир сиз совместный план барбы эвакуация? Иә. Кандай экен ошол план эвакуация? Кабинетте анан барып обязательно көрөсүз. Обязательно көрөсүз. Ветеринардын да жоопкерчилигин карап коюңузчу, эмне себептен кантип берип атат? А могул жерлердеги товардын хозяйство деп мынандар айткандар, могулардын чын эле караңыздар. Карап көрсөңүздөр, могулардын баарына, буларга да сиз бересизби? Булар баары жеке менчик эмелер, мурунтан баштап Мен түшүнүп атам, ушунун баарына тең сиз берип атасызбы? Жок, мага чейин жок, ошолор иштеп Азыр сиз берип атасызбы? Мына этке, ооба, сатып. Анан мурда дегенде сиз өзүңүздүн Место мурда уже берилген, мурда мына ичинде кайра ушул жака чейин. Мени түшүнбөй атасызбы же мен туура эмес сизге? Жок, мына местолор мен ошол берген жок эле. Этке бер местого. Этке ушул жерге сата берсин деп сиз берип атасызбы? Ушул жерде мен эми 8 ай болсо иштегенде ушул жерде эт бар. Эми ушул жерде этти сатылышы боюнча ушул жерде сата бер деп сиз уруксатты берип атасызбы этке? Ооба, мындай холодильник болсо. Кана холодильник? Келиңиз анда, келиңиз, холодильник көрөлү анда, холодильник көрөлү. Холодильник көрсөтпөйсүзбү? Кана холодильник, кана холодильник? Буларга полностью холодильник баарына уруксат берилген, буга ачкан уруксат берилген эмес. Сиз ошол Эскертүү бар, штрафы бар. Эгерде алып барбаган. Анда эмне кылыш керек? Штраф берип, эскертүү берип отура бериш керекпи? Жок, эми мындан эскертүү берип. Сиз айтып атпайсызбы, холодильник болсо, мен уруксат берем деп атпайсызбы? Мен келип туруп атам, холодильник көрсөтчү деп атам. Кана холодильник? Жок турбайбы? Жабылат. Жок экен, азыр жердин уже мурда эшерде болсо эди, азыр жок экен, жабылат. Эме немеси. Мына мондай кылып туруп, иштерин баарын оборудовать этип же болбосо мясной лавка кылып туруп, могу бир рядом болобу, мындай бир санитардык нормаларга туура келе тургандай кылган да. Могу силер деле элдерге эт сатып атасыңар да, анан могу чаңдын үстүндө сатып атасыңар. Бул өзү деле туура эмес да. Эртеңки күнү могу этти деле жейт да бир адамдар, туурабы? Ооба, эми мыналарга селекция берет. Неме, баягы пластик окно бар. Буга чейин бергенсизби? Буга чейин мурда берилди. Мурда. Мына жолдун бойлорунда. Эми бунун ичке. Мына сентар жолдун бойлорунда полный пластик окно. Силерде мындай плановый мероприятие жокпу? Ушул базарларды бир сыйра карап, мындай бир планга киргизсеңер болбойбу? Азыр мынаны эми айнек кылганча, мына азыр жаап коюш керек. Жабыш керек. Жаап туруп, анан кийин ушу ремонт талап. Экинчиси, совместно базардын администрациясы менен могу эттердин баарын тең, тетиги эттердин баары теңчи. Сиздер могул эки зданиянын астында татынакай мындай бир кафелдерге, бул өзү деле сатылып турган жер болгондон кийин, жер кафель болуш керекпи, мындай бир стерильность болуш керекпи, стерильность болуш керекпи? Ошол жерлерди ичтерине кафель төшөлгөн экен, ичтеринде мындай бир оборудованный мындай бир бөлмөлөр бар экен да. Ошол жерлерге баарын тең мынакей мен сиздерди жаап салып кетип калсын деп эмес, ишке болуп атасыңар, иштегиле, бирок ошол эле убакта элге зыян тийбегендей кылып иштегиле да. Анан жанагындай көчөт турган болсо, сунуш берсе, местолорун таап берсе, көчкүлө, макулбу? Ичине Бул жактагы эле жеке менчикте, каяк көчөт? Иә. Бул жактагы жеке менчикте, булар дагы жеке менчикте. Ордун таап беребиз, ичинен орун таап беребиз, эт сатканга орун таап беребиз. Булар дагы жеке менчик. Биз ошол жердин ичин өзүбүз мясной павильон кылганбыз. Анан ушул жердин ичинде, ушул жакта эт Анда эмне кылыш керек? Өзүңүз энди эле өкмөттөргө эле отура бериш керек. Эт саткандар. Иә, жигит, анан эмне кылыш керек? Өзүң билем деп эле, жеке жер менчик деп эле Бул өзүң жактагы эле ошондой да дейм. Мейли, анда могу жерде тур, оборудовать этип, анда ошондой кылып, талапка жооп бергендей кылып оборудовать этип. Бул эмне жеке менчик? Жок, менчик болсо мейли, оборудовать этсин, анда талапка жооп бергендей кылсын. Бул келген баардыгы сояк келгенибизде вообще эч ким кирбей койгон. Эт сатканы ошол жерге бир 30 Мындай болот азыр, мындай болот эми, уктуңуз, мындай болот. Биринчиси, ошол жерге көчүп барып, ошол жерде сатат. Ага көнбөсө, өзүмдүн ордум турам, мен өзүмдүн ордума сатам десе, анда талапка жооп бергендей кылып туруп Полный пластик жасаш керек. Талапка жооп бергендей кылып туруп, ошол жерди коюп туруп, өзүнүн жеке менчик жерин иштете берсин киргизбесе. Бирок мондай кылып туруп эле, эч условиясы жок сата бергенде деле, бул деле туура эмес. Ошон үчүн айтып атам: биринчиси, же болбосо кирсин коюп берген жерге, кирбейби, могу жерди татынакай кылып туруп, тосуп, иштетип, холодильник, морозильниктерин коюп, могулардын баардыгын мындай кылып коюп. Жок, Ооба, жолдун боюна коюлду. Эми ондо мен иштебейт элем да. Ар кайсы жерде Могу коюшкан ошондо. Ошондо. Бул жерде Онда мен жок элем. Базаркомдон Эмнен бери? өзү систематический, өзү схемасы бар да. Где мындай базар болгондон кийин өзүнүн шарттары болот да. Бул жагында ряд кийим сатат, бул рядда эт сатат, бул рядда продукт сатат да. Ошондой эле. Азыр ошол тартипке келтириш керек да. 50 места бар эле кысапканада. Анан кысапкананы салып, баардык условиясын чыгарып, алдыларынан суулардан бери, ысык суу, муздак суулардан бери акты бергенбиз. Баардык условиясын. Анан баардыгы ушундай ар жерге чыгып, бул жака вообще эч ким кирбей Андай койду. болбойт эми, кирет. Анан кирбей койгондон кийин биз анан бул жака она вещевой кийим-кечекке, анан адамдар сурангандан анан Еще бүтүн көчөдө баягындай Көчөдөгү кылып калышкан. Мужчиналардын баардыгы. Павильондорду атпайсызбы, ошол жактарга кирген эле оң, анткени себеби могу банктын талапка жооп Анан бере мындай да, албайт. булардан дагы сырткары мына круговой бар го, круговой орус базар деп коет бул жак. Бүт баары эт базар болуп кеткен. Анан ошол болуп кеткенден эмне байланыштуу ушундай болуп көчөлөргө чыгып кетишти да. Мурун өзү хозяйство болду. Азыр ошонун баары тең жанагы көчөдө сатып аткан эттердин баары тең, бул биздин элибиздин дени сактыгын деле карашыбыз керек да. Эми бул жер анча мынча жерге караган. Эң негизги эле мына азыр күн жылып келатат да, азыр күн суук болчу, бүткөндөн кийин күн жылыйт. Могулардын же мындай бир холодильниги, башка нерсеси жок болгондон кийин бул эттерди кармап. Келдиңби? Ооба. Бизге онда кылайын. Ушул вопрос боюнча мен жазган элем. Ушул ноокат боюнча, ноокаттын элине күйгөнүм үчүн. Вот мен эч жака тут дагы кылбайм, эчтеке кылбайм. Потому что аны мына турган элдер азмат жамгыр жааганда чалада отурат. Ошону айтып атабыз, эже, бул эт да өзү сатылганда ошол тегеректердин баары тең стерильный болуш керек. Алмаз, Алмаз кана? Эми мына асып турабы? Анан мына Баарын асып койду. көчөдөгүлөр бар го, базардын ичи кичине жакшыраак. Көчөдө анча мынча жерлер бар, вообще бул. Ошол Эми жерлерде машиналар өтпөс, трассаларда чаңдар деп атат. Жок, эми да ошол Көчөнү көчө бар. кыласыз? Сиз өзүңүздүн Ар кимибиз азыр ошол жерлерге да жетебиз. Эми кичине ол жакка караганда Эже, сиздин атыңыз ким? Барабыз. Мен Гүлнара. Гүлнар эже, арыз жазып бериңизчи мына балага. Майли, давай. Мына арыз алыңыз Аяка да азыр. жетебиз азыр. Арыз алың эле. Мен жазган элем. Мына Кален Жетебиз. көчөсү. Кален көчөсү. Көрдүңбү? Анын баарын Бүт баардыгы өзүнүн машиналарын стойка кылып коюп коюшкан. Анын баарына тең, эже, Адамдар эми кудай өтө албайт. буюрса, четинен баары тең иретке.